Бишкек шаарынын мэри Эмилбек Абдыкадыров Борбор каладагы үй-бүлөлүк дарыгерлер борборлоруна амбулатордук тейлөөнү уюштуруу үчүн 7 унанын ачкычын тапшырды. Уналар жергиликтүү бюджеттин эсебинен сатылып алынган. Бишкек шаарынын көчмө амбулаториялык кызматы бейтаптын жашаган жери боюнча медициналык жардам көрсөтүүгө багытталган. Ошондой эле үй-бүлөлүк дарыгерлердин консультацияларды, дарт аныктоо, дарылоо, реабилитациялоого жардам көрсөтүүгө багытталган медициналык тейлөөнү камтыйт. Амбулатордук кызмат пилоттук долбор болуп саналат. Аларды борбордогу үй-бүлөлүк медициналык борборлорунда ачуу пландалууда. Бул үй шартында кызмат көрсөткөн медициналык кызматкерлердин сапаттуу иштөөсүнө шарт түзөт. Кызмат төшөктө жаткан онкологиялык кургак учукка кабылган бейтаптарга көрсөтүлөт. Аталган кызмат тез жардам чакырууларын тейлебейт жана ооруканага жаткыруу менен алектенбейт. Амбулаторный чыгарылбай турган мезгилдер болот. Же транспорт же техника же скорый помощь менен бара албайсыздар да, туурабы? Ошондой чыга турган амбулаторный пилотный кылып ушундай машинелерди силерге берип атабыз, тапшырып атабыз. Эми муну бул башталышы болсун. Бул пилотный деп атап атпайбыз. Мунун положениеси бар, өзүңүздөр жакшы билесиздер. Анан ушул система мындан кийин жакшы өзүн көргөсү иштеп кетсе, муну мындай расширять этип кеңейте беришибиз керек да, дагы кандай системаларды киргизиш керек. Биз такыр бир реформанын үстүнөн эч убакта биз тажабасыбыз керек. Себеби турмуш өзгөрүп атат да, заман башка өзгөрүп атат. Жаңы технологиянын заманы, биз ошодон артта калбашыбыз керек.